John, there is no coffee. There is no hot water over there. Океанга кетип баратабыз. Бул сапар абышкам ооруп калып, абышкамдын көңүлүн ачып. Бүгүн базар күн. 1-2 саатка барып келели дедик. Күн жакшы, аябай. To take the I-75 south ramp. Ай, айтып эле учуртат эми абышкам тим эле. Погода аябай жакшы. Кечке 2 күн отурдук. Yeah. Nice wedding. Did you take picture? No, it's a video. Okay. I'm making a video. Жолдошум аябай катуу ооруган. Тоже менден кийин грипп болуп. Анан бүгүн бас эле бас, уктап аткан жерине бүгүн иштебейт да. Эртең жумушка бас эле бас. Таза аба менен, эми аба бүт эле жерде таза, бирок океандын абасы менен дем алып келели деп болбой сүйрөп алып келатам. Андан кечинде бир ресторанга барып тамак ичербиз. Аны айта элекмин азыр. Түшүнбөгөнү жакшы жолдошуңдун. Ахмад, say салам алейкум. Salam alaikum. Кандайсыңар, say, кандайсыңар? Кандайсыңар. Кайындар. Кайындар. Жакшы, жакшы, жакшы. Жакшы, рахмат. Жакшы, рахмат. Мына келип калдык. Эл көп экен. Эми азыр парковка табыш бизде деген чоң маселе болот да. Эми Кудай жалгап, бирөө чыгып калса, ошонун ордуна киргенге аракет кылыш керек. Элдер уже башка суук штаттардан келе баштады. You have arrived. Жарым саат айланып, айланып жүрүп, эптеп орун таптык. Ай, бүгүн аябай көп экен океанда элдер. Мына биз кайра перевалочный пунктубузга келип атабыз. Бутубуз ооруп кетти. Анан come sit down. Ана абышкам экөөбүз отурдук. Туугандар, мону карагылачы, белоснежный, муну белоснежный кардай деп коет да. Бул деген жөн кум эмес, туугандар, жөн кум эмес. Карагылачы, бул деген кварц. Муну кварцевый песок деп атап коет экен. Мен муну деген Чат GPTден аябай изилдедим. Кварц песок. Биз өткөндө деген башка бияктан 5 километр алыс жайгашкан дагы эмеге барганбыз да, пляжгачы. Ал жерде биздин Ысык көлдүн эле кара кумуна эле окшош экен да. Правда, эми ал коралл жана жанакы эмелер бар го, ракушки, ошолордон жанчылып, ошентип келип, анан чыккан, пайда болгон эме экен да алчы пляж. А бул Сиеста, мына морекил ак, бул деген кварц, кварцевый песок деп коет экен. Бул деген аябай ысык болуп атса деле погода, абышкан кайда болду, погода аябай күн катуу ысык тийип атканда деле бул кум салкын бойдон калат экен. Бул кварц кумунун өзгөчөлүктөрүнүн бири экен да. Анан бул деген кайдан келип чыкты десеңер, бул деген эме, Американын түндүк, значит, күн чыгыш жагында Апалачи деген тоолор бар, билесиңер э. Ошол жерде миллион жылдардан бери ошол тоодон тоо жуулуп дегендей да, тоо жуулуп, ошол кумдун баары ушул Мексиканский залив аркылуу бияка келе берген экен деп ушул окумуштуулар айтып атат да. Мына морекил апакай, мына кардай болгон апакай эме. Мына мен азыр деле басып атам, мына аябай кандай салкын. Бул күндүн аябай ысык тийип атканында дагы бул кум салкын бойдон калат экен, көрдүңөрбү? Бул илгери бул жерде Апалачи деген индейцтердин уруусу турган экен. Бул Флоридада, Флорида, жанакы Луизиана, Миссисипи дарыянын жээгинде. Тетигиндейирээк барбасак, мынаттан баягы балыктардын жыты дагы эле келип атат. Ого, элдерди карагыла, элдер жатат, сууга түшүп аткан элдер да бар экен. Биз дагы эле балыктар бар окшойт бир аз, жокпу? Бир аз балыктын жыты келип аткан сыяктуу. Жүрөк айланбаса болду. Жок, вроде нету. Жакшы, жакшы. Могу жерге отуралы. So let's sit. Yeah, right here. Yeah, this is nice, this is nice. Карагылачы элдин көбүнө, элдин баары жыргап эс алып атат, машаллах. Бул пляжда баардыгы бар, адамдарга, адамдардын ыңгайлыгы үчүн баары уюштурулган. Биякта душ бар экен, туалет, волейбол, баскетбольный площадкалар, балдар ойной турган жер, анан катер, тетигиндей бир анча мынча эмелер көп көрүнбөйт. Жанакы воздушный шар деп койчу эле, эмне деп койчу эле, учурат го, андай пока жок. Анан 24 саат бияк ачык экен элге. Анан жанакы эмелер бар го, дене сакчылары, ошолор дагы 24 саат биякта дежурство кылат экен. 1:30 келип, түндө да келип, ар кандай ал акыбалда сууга кирип кетпесин деп, алардын дагы жанын сактап турат экен. Ушундай Америкада жүргөн кыргыздар болсо, ушуну эске алып койгула. Сиеста Бич деп коет. Бул Сиеста Кей Виллидж дейт да. Мына мунун аркасында Сиеста Кей Виллидж ушул жерде жайгашкан. Бул жерде деген бар, ресторандар бар, кафелер бар. Анан бул ушу Сиеста Бичтин көлү дагы могучу түшкөнгө аябай ыңгайлуу деп жазылып турат да. Мондай постепенно, постепенно терең болуп кетет экен, сразу эле киргенде терең болот. Тээ жакта турат буяктар, көрдүңөрбү? Тээ жакта буяктар. В общем, Америкада кыргыздар жайында болобу, азыр болобу, келип эс алып кетсеңер болот. Суусу тунук эле экен, просто эми баягы шамал болгондуктан кичине эме болуп атат окшойт, а так сонун, өтө сонун. Let's go. Абышкам настроениясы ачылбай атат, келгенден бери чыйрыгып атам, кетеличи үйгө дейт. А мейли дедим, кетсе кетели, жакшы, грипптен арыла элек. Карагылачы, жөн кум эмес, апапакай кварц, кварц. Колго даже жабышпайт, жок. Oh, look at that horse. Yeah. Ат менен бүгүн эметип атыптыр го патруль, потому что людей много. Буларды карап кой. Менин бир видеомдун алдында комментарий бирөө таштап кетиптир. Мурунку видеом болсо керек эле, билбейм, чыгып. Жолуңду чечип деле кой дейт, жолуңду чечип сал деп. Эми мүмкүн мага бир жакшылык каалап атабы, кандай максатта айтты, билбейм. Бир эжеке, мен өзүм бир эле жыл болду жолук салынганыма. In a quarter mile, Ito. slight right onto Higgle Avenue. Аябай камданып жүрүп араң салындым, дагы көнө элекмин жолукка, чынын айтсам. Эми биз эми совет доорунун адамдарыбыз да. Бул жаш келиндер, жаш кыздар, алар бат үйрөнүп кетет, а биз болсо бизге кыйын экен. Ошон үчүн эптеп салынып алганда мага антип жазбагыла. Биринчиден, жолдошумдун өкүмү кудайдын өкүмү дегендей. Мисалы, мен эч кимди салын, салынба деп айтпаймын, салынган адамды чеч деп айтпайм, салынбаган адамга салын деп айтпайм. Ар бир адамдын өзүнүн иши, өзүнүн убагы келет ар нерсеге. Менин деле убагым мына былтыр келген. Даярданып жүрүп, анан жолдошума да сөз бергем, салынам, мына салынам, ана салынам деп. Анткени мен жолдошум мусулман, буга дагы араң көнүп келаткан дагы кербезибиз. It's good thinking, your good thought process. Horses, but I don't give a damn. I know. Ура. Бүгүн тамак жасабайм. Кафеден тамак чалып эле бүгүн жата турган болдук. Тигине биздин So you want two Gaston pieces or sauce. three pieces? Tell me now. Three pieces. Huh? Three. Calvary, Sarasota. Эй, киши көп экен. Киши аябай көп экен. Элдердин көбү биякта. Мына бул жагы абышкамдыкы, бул жагы меники. Мен үч балык заказ кылгам. Why did you take Three for me. Should have bigger table? Келдик. Курсак ток, кайгы жок. Намаз окуп алып эс алалы. Абышкама жакпай калды машинесин койгонун, кайра коюп атат. Биякта жылуу штат болгондуктан элдер көп тамакка келишет экен да, кафелергечи. Үйгө жасагандын ордуна кафелерге келип ичип, өтө мындай жашоого ыңгайлуу штат экен. Мага жакты, если честно. Если жашаганга ылайыктуу штат издесеңер, Флоридага келип жашашыңар керек экен. Карагыла, мореки гүлдөп атат, көрдүңөрбү? Бактар гүлдөп атат. Эч ким жок го, даже биякта да эч ким жок. Кечкисин биякта деген 100 грамм берилет да, бесплатно 100 грамм тиги жерден. Все, келдик үйгө. Кийинки көрүшкөнгө чейин.